Достор, ассалому алейкум. Мээримбек аканын үйүнө келдик. Буюрса, акчасы арзан, жоон, улагы өтө жакшы барат экен дейт. Салып көрдүм, чабып көрдүм дейт. Мына ушунун маалыматын беребиз. Кара, кашка, эрнинде дагы кашкасы бар экен, эки туягы ак экен. Мээримбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кел, Жантөре. Келдик, тынчсызбы? Сөзүң. Жаңы кара ат тең бул. Жаңы кара ат экен. Кулагына кызыгып алдым мен дагычы. Кулагын көрүп алдыңызбы? Кулагын салып көрүп алдым. Текшерип тең, э? Текшерип. Камай барат экен мындай. Жалтаңдап балтаңдап барбайт. Сегиз барат. Достор, мына пычымын караңыздар, курсактыгын. Курсак Жоолугун чоңдугун. кара, өзү эт арык бирокчу. Эти арык дейт. Эми мен колдон келишинче маалыматты алып берейин. Калганын текшерип, өзүңүздөр көрүп аласыздар. Бирок акчасы өтө жеңил экен, элдин баарына түшөт, достор. Кара кашка. Биринчи эле бир сыйра буту колун көрсөтөйүн, анан ары бери чуркатабыз. Мына кабагы, достор. Мойну, көкүрөктү караңыздар. Көкүрөгү менен курсагы. Буту колу да палбан экен. Тебеленген жери жокпу? Мына ичкериге тойтук экен, а? Ооба, аркасында бир путун бар оно тебеленгеничи. Азыраак эле. Жаңы эле болгон окшойт. Ооба, жаңы эле. Жаныбар. Ошондой. Мына бул жактары таза. Көлөк жагы таза такчы. Жеши Мындай. күчтүү экен. Жеши жакшы. Жеши жакшы. Мына Мээримбек ака буга чейин аттарды чыгарып жүрөт, өспүрүмдөрдү. Акыркы чыгарганыңыз сатылдыбы? Сатылды, ооба. Мына. Саттым аларды. Сатылган себеби акчасыны жөндү коет бул акебизчи. Бул дагы жөндүү баада чыгат. Буюрса, азыр чыгарылыштын акырында баасын дагы айтабыз. О, ошол жактан бир кой бербейлиби? Берейин. Мээримбек ака. Охо. Мына караңыздар. Хай хай деп алып чаба турган экен мына. Ордунан атканы дагы. Кой бериң, узап кетти. Ордунан атырылып чуркайт экен. Тарбиясы дагы жакшы окшойт. Жаныбар. Мээримбек ака, повороттору кандай экен? Поворотторунан көрсөтүңчү. Ана. Ай, жаныбар ай. Так. Бул дагы эти арык болсо, жем жеп, а? Эти Суутуп бастырса. Мага келгенден бери бир жума болуп калды келгенинечи. Мен 4 килограммдан бери атам. Жеп атабы? Жеп атат аны, ойлонбой эле бир пес уруп атат. Курсактарын сиз чыгарып берген окшойсуз анда мунун. Жок, өзү курсактуу экен. Мен алганда эле курсактуу экен. А, жакшы. Мээримбек ака, улакка салдыңыз муну. Салдым. Зорбу? 3-4 жолу салып көрдүм. Тамай барып атат. Чабып көрүп алсын. Жашы кандай экен азыр? Жашы 3 асый. Жазга 4 асый болот. 3 асый. Ооба. 4 асый болсо, 7 жаш болот экен. 7 жашка өтүп атат. Мына жоон. Бою канча чыгат? 1.52, 1.53 чыгат. Мына, достор. Ушундай маалымат болду. Көшү көп да. Көшү чындыгында көп экен. Мына чуркаштары. Эң главный улагы мына. Азыр Чабып көрүп, каалагандай салып көрүп алсын алам деген адам. текшерип алса да болот, Текшерип а? алса боло берет. Баасында канчага коебуз, ака? Баасы 170 миң. 170 миң сом, достор. Жакын эле айттым. Мына жакыны. Жакын. Бир эки кагып кагып бастырып коюңузчу. Оозун кагып. Атам дейт экен сразу эле. Достор, комментарийде ой пикирибизди калтырабыз. Караңыздар мына. Так, тез да экен. Жакшы экен. Сонун экен. Анан, достор, ушу эмесин байкадым. Мундо түз эле көрүнүп атат. Бирок кичине тойтугу бардай байкалды эле. Эми анын зыяны жок. Ден соолугу көрүнүп турат. Мээримбек ака, телефон номерди айтып коюңчу. Телефон номер 700 менен 400 519. Мына ушул номерге чала бересиздер. Буюрса, кара кашка Так. сатууда, мына шашылыңыздар. Мүнөзү дагы баары жакшы экен. Өтө жоош экен колгоч. Мына, жаш балдарга эми алып берип, мына, улакчы кылсаңыздар болот экен. Үйрөтөт да. Достор, Базар Коргондо. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Колдон келишинче маалыматты бердик. Мына, Мээримбек аканын кара аты. Бир кой бериңчи дагы. Берейин. Кой бериң. Мындан кара. Кетти жаныбар. Машалла. Зор нерсе экен. Казыктары дагы өтө калган экен.